Ассалам алейкум, жамаат! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Өтө күчтүү сонун үй сатууга чыгып атат, жамаат, көрүңүздөр. Таргыл уйду көрүңүздөр. Таргыл уйлардын сүттөрү өтө коюу болот, билесиздер. Ага далил мынакей, торпогу эркек, төртүнчү баласы. Торпогу өтө күчтүү, уйдун сүтү өтө коюк. Энчи бап өтө күчтүү уй сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Торпогу өз акта берет буюрса. Төртүнчү баласы, торпогу эркек, мынакей, көрүп турасыздар, торпоктун күчтүүлүгүн. Уй өзү дагы өтө күчтүү уй, энчи бап. Уйда 15 литр сүтү бар. Көрүңүздөр. Эртең менен кечкиси сүтү өтө коюу, энчи бап, уйда грамм айып жок. Өтө жоош, сөөк, сабактуу уй. Баасы 230 миң сом, аз-маз кеми бар. Адресибиз Кызыл Кыя шаарында, Караван айылында. Уй өтө чоң уй, савляты дагы. Кыймылдабайт, э. Уй совсем жоош. Торпогу дагы өтө зор. 15 литр сүтү бар эртең менен кечкиси, сиздер 12 литр келип ала бериңиздер. Ар ким ар кандай багат. Көккө чыккан, сабаганга өтө жоош. Саап та көргөзөбүз. Мынакей. Соскалары өтө жумшак. Желиндери. Мынакей. Сүт каналдары дагы өтө мыкты. Өтө зор. Мынакей. Сагын. Сүтү өтө коюк, жамаат. Сайы. Жамаат, сап-сарык сүтү бар. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Аркаларды саап кой. Мынакей. Уйдун сап-сарык сүтү бар, жамаат. Сааганга өтө жоош уй. Беркилер саап кой. Машалла. Болду. Уйдун сүтү өтө коюк, өтө сары, энчи бап өтө зор үй мынакей. Же сүт каналдары дагы, тамырлары алды аркасынан любой оң сол любой жагынан садыра берет уй. Энчи бап уй. Ошол уй кимге кызык болсо, чала бересиздер. Баасы 230 миң сом. Аз маз кеми бар, энчи бап өтө зор үй. Алган адам буюрса баракат табат. Рахмат айта турган уй өтө күчтүү. Торпогу дагы өтө күчтүү, көрүп турасыздар мынакей. Торпок өз акта берет буюрса. Ушул уй кимге кызык болсо, чала бересиздер. Адресибиз Кызыл Кыя шаарында, Караван айылында. Өтө күчтүү нерсе. Срочно жетишип калыңыздар. Өтө зор уй.